Кутмандуу таңыңыздар менен, кымбаттуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Кайрадан эле биз сиздер менен «Түш жоруу» китебинен алынган айрым маалыматтар менен бөлүшөбүз. Бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге Б тамгасынан башталган сөздөрдү айтып бермекчибиз. Анда эмесе биздин видеону аягына чейин көрүп, акырында комментарий калтырсаңыз болот. Эгер сиз түшүңүздө балык көрсөңүз, көптөн бери алам деп жүргөн буюмуңузду коркпой үркпөй ала бериңиз. Ойдо жок жерден акчалуу болосуз. Майда балык — оору, чоң балык — маанилүү маселелерди чечесиз. Эгер түшүңүзгө бала кирсе, наристе — бул сасык тумоо. Тез тиер бала кирсе, анда көп эмгектенесиз. Түшүңүздө өз балаңыз кирсе, чоң кубаныч. Бит көрсөңүз, байлык. Байыйсыз, жора жолдошторуңуздун ынтымагы чыңалат. Билерик. Бул сый урмат, жакында пайда болуучу жакшы иштер. Бак. Бүрдөп турган бак көрсөңүз, жашоодогу жакшылык, токчулук, кубаныч. Ал эми куурап калган бакты көрсөңүз, жакырчылык, азап тартасыз. Бычак. Сатып алсаң, конокко барасың, таап алсаң, балалуу болосуң, тең туш күтөсүң, жоготсоң, кырсык тооруйт. Булак. Аттиң ай, түшүндө ар бир адам булак көрсүн. Булак — бул бакыт, дөөлөт, ишинде ийгилик, чын ден соолук, үй бүлөдө бейпилдик. Бут сынса, кызматыңдан төмөндөйсүң. Шишиген бут — алдануу. Бутуңдун кир экенин көрсөң, аярлап иш кылбасаң, ишеничтен кетип калышың мүмкүн. Чоочун бут — душмандан сактан. Бут ооруса, зыян тартасың. Бүркүт. Оорудан айыгасың. Уясына жем ташыган бүркүт — бул байлык. Бүркүттү атсаң, жакындарыңдан айрыласың. Башына конгон бүркүт — кыйынчылык. Кол салса, аркы терки таарынычтар. Түшүндө туурунда отурган бүркүт көрүү — бул уят болуп калуу. Базар. Соода кылсаң, жолуң болот, ишиң оңолот. Илимде көңүлдүү бол, келечектеги максаттарың ишке ашып, жетекчи болосуң. Балкон. Сүйүшкөндөр үчүн коштошуу, көңүлсүз жолугушуу, айрылуу дегенди билдирет. Бандит. Алдыда коркунучтар болушу мүмкүн, андыктан сак бол. Кол салса, ден соолукка залал. Топтошкон бандиттер жакын арада татаал иштерди аткарууга туура келет. Банк. Тынч өмүр сүрүү. Акча алсаң, ишиңде жеңилдик. Акчаны банкка которсоң, соода ишиңдин үзүрүн көрөсүң. Көп акча, максаттар ишке ашат, соодагерлер байлык топтошот. Боюнда болуу. Аял боюнда болуп калганын көрсө, жолдошу менен кумарсыз жашоонун башынан өткөрөт. Балдарыңдын өңү серт болуп калышы мүмкүн. Бака. Баканын жашыл түсү — 5 мүнөттүк ырахат, кубаныч. Кадимки бака көрсөң, бактысыз сүйүүгө туш болосуң. Үйүңдөн бака көрсөң, ойлогон оюң ишке ашат. Бөтөлкө. Толтура болсо, келечекте сени жакшы иштер күтүп турат, жашооңдун тоскоолдуктарын жеңе билесиң. Ал эми түшүңдө бош бөтөлкө көрүү — сага жамандык издегендердин жеңип чыгуу үчүн сенден көп иш аракеттер талап кылынат дегенди билдирет. Балдар. Түшүңдө татынакай балдар кирсе, жашооңдо ийгилик, ишиңде кызмат даражаң көтөрүлөт. Балаңыз сыркоолосо, чүрпөңүздүн ден соолугу бекем болгону менен башка түйшүктөр көбөйөт. Түшүңүздө балаңыздын окуп же иштеп жатканын көрсөңүз, кам санабаңыз. Балаңыз катуу ооруп жатса же каза тапса, анда сизди кырсык тооруйт, сактаныңыз. Көңүлдөрү куунак, ойноп жүргөн балдарды көрсөңүз, итиңер чөп жейт да, ишиңер алдыга жылат дегенди билдирет. Бука. Түшүндө бука көргөн, артыңдан сая түшкөн буканы көрсөңүз, куса, көрө албастардын жамандык ойлоп жатканынын белгиси. Эгерде бука сүзсө, кимдир бирөөлөр сизге ишенип берген акчага сак болуңуз, алдатып жиберишиңиз мүмкүн. Бороон. Бороон чапкындын аркасында калсаңыз, көптөн бери ооруп жаткан тең тушуңуздан ажырайсыз. Ошондой эле үйдө чыр чатак чыгып, бирок баары бир. Сиз жеңип чыгасыз. Байке, ага, бир тууган. Буларды түштө көрүү: жакын арада көңүл иренжиткен сөздөрдү угасыз. Эгерде бир тууганыңыз өлүп калганын көрсөңүз, өмүрү узун болуп, бактылуу болот, душмандарыңыздын саны азаят. Балта. Ойлогон оюң ишке ашат. Ал үчүн көп эмгек талап кылынат, ал үчүн көп мээнет жасоого туура келет. Тааныштарыңыз балта менен иштеп жатканын көрсөңүз, жакшы жышаан, көңүлүңүз ток болуп, санаа кайгыны унутасыз. Кыздын түшүнө балта кирсе, жигити бай болгону менен адамгерчиликтүү адам болот. Сынган же дат баскан балта: акчадан айрыласың же сасык тумоо. Булут. Асмандагы ак булут алдыдагы ийгиликтер жөнүндөгү кабар берет. Ал эми кара булут — ишиңдеги кыйынчылыктар. Булут тарап кетип, күн ачылса, көздөгөн максатың орундалат. Бадыраң. Ар дайым сени ийгилик коштойт. Жашооңдо зор өзгөрүүлөр болуп, тилегиң орундалат, ишиң илгерилейт. Бажа. Түшүңдө бажаңды көрсөң, алдыда сени көптөгөн той болот, кызың турмушка чыгат же уулуң үйлөнөт. Бата кылып кой. Бакшы. Жакшы көргөн досуң, курбуң, тең туштарың жашыруун сырларыңды душмандарыңа айтып, өзүңдү уят кылып коюшу мүмкүн. Баткак. Түштө баткакты көрүү — ден соолуктун начарлоосу. Ар дайым өзүңө кам көрүп, сасык тумоодон сактан деген белгини билдирет. Баш кийим. Жаңы баш кийим кийсең, жакында үйлөнүү, үлпөт болот, ойлогон максатыңа жетип, ийгилик коштойт. Эгерде баш кийимди бирөөгө берсең же жоготсоң, алдыда тоскоолдуктар кезигет, абайлап иш кыл. Башка кийимдер. Эгерде кийимдериң таза, жакшы болсо, анда ырыскы, береке, үй бүлөдө ынтымак. Кийимдериң таза эмес, кара көк болсо, кайгы муң. Кийимиң күйсө, кырсык. Эгер уурдатып жиберсең, жакындарыңдан кол үзөсүң. Бут кийим. Бут кийим — бул турмуш куруу. Эгерде бут кийимиң кызса, кимдир бирөөлөр менен кер мур айтышасың. Бир түгөйүн таппай жүргөнүңдү көрсөң, жашооңдо жалгызсың. Боор. Түшүңдө боор көрүү — бул мал жаның аман эсен болуп, ишиңде баар табасың. Бөдөнө. Тоодо бөдөнө көрсөң, дайыма көңүлүңдү эзип келген кайгы муңдан кутуласың. Бий. Түшүңдө бийлеп же ырдап жатсаң, жакында кайгылуу окуянын күбөсү болосуң, демек абайла. Боз үй. Үйлөнө электер көрсө, жакында түгөйлүү болушат. Жалпысынан, боз үйдү түшкө көрүү — жакында кыз узатуу, келин алуу белгиси. Буудай. Эгерде түшүңдө жайкалып өскөн буудайды көрсөң, кыйынчылык менен табылган мал дүнүйө. Ал эми аны сепсең, жашооңдо жана турмушуңда заман оңолот, арзанчылык башталат. Бензин. Түшүндө машинеге бензин куюп жатсаң, кумарыңыз ашып ташып, жыныстык катнашты көздөгөнүң. Аялдар мындай түш көрсө, боюнда бүтөт. Бензиндин жытын искесең, көлөкөдөй ээрчиген жагымсыз окуялардан алыстайсың, жолуңда тоскоолдуктар болбойт. Бензинди кийимиңе төгүп алсаң, жоосунсуз жорукка кабыласың. Бензин өрттөгөнүн көрсөң, үй бүлөдө ынтымак бузулуп, чыр чатак көбөйөт. Баш аламандык, иретсиз буюмдар. Эгер түшүңдө үйүңдүн ичи чачылып жатса, тезирээк көз карашыңды өзгөртүп, адал ойлорду ойло. Үйүңдүн ичи чачылып жатса, бирөөлөр коноктоп келгени түшкө кирсе, көңүлүң сүйгөн адамыңыз менен таанышасыз. Ал эми үйүңдү бейтааныш бирөөлөр чачып жатса, жеке турмушуңа башка адамдар жөнү жок арам ой менен кийлигишишет. Билет. Театрга же киного билет алып жатсаң, көптөн берки ойлогон максаттарыңа жетпей жүргөнүң. Билетти жоготуп жиберсең, туура эмес жасаган ишиң үчүн жооп бересиң. Лотерея билети боюнча акча же буюм утуп алсаң, өзүңдүн кур кыялыңдын тутумунда жүрөсүң. Аялдардын түшүнө мындай билеттер кирсе, анда алар сүйүүдөн жолу болбойт. Блокнот. Түшүңдө блокнот сатып алсаң, жашооң чаржайыт, башаламан болуп келген. Буйруса, эми калыпка келип, туура жолго түшөсүң. Блокнотко бир нерсе жазып жатканыңды көрсөң, жакын арада эң керектүү информацияны аласың да, оңунан чыкпай жүргөн ишиңди аткарасың. Чоочун блокнотту окусаң, өзүңдүн туура эмес жоруктарыңдын кесепетинен жакындарың сага карата мамилеси өзгөрүлөт. Эгерде сен жазып жүргөн блокнотту чоочун адам окуп жүргөнүн көрсөң, сен тууралуу бир адам бүт бардыгын биле тургандыгын эсиңден чыгарба. Боевик. Түшүңдө боевик киносун же болбосо боевиктин өзүн көрүп күбө болсоң, жашооңдо эч нерсеге кызыкпай жашап жатканыңдын белгиси. Ал эми өзүң боевик каарманын аткарып жатканыңды көрсөң, сенин иш аракеттериң жакындарың түшүнбөй жүрүшөт. Алды артыңа карап иш кыл. Бактек. Бакта аралап учуп жүргөн бактекти көрсөң, өмүрлүү болуп, бакубат турмуш курасың. Булбул. Булбулду көрсөң, аны кармап алсаң, адамгерчиликтүү, ыймандуу, балалуу болосуң. Колуңдан учуруп жиберсең, балдарыңдын өмүрү коркунучта турат. Багымдат. Азан айтып жатканыңды көрсөң, анда сөзсүз ажылык сапарга барасың. Ыплас жерде азан айтып жатсаң, сени кайгы муң күтүп турат. Бокал. Ден соолугуң жакшы адамдын түшүнө бокал кирсе, бактылуу өмүр сүрөт. Аны көптөн бери сыркоолоп жүргөндөр үчүн акырындап сакая баштагандыгын билдирет. Балалуу болуу. Түшүндө эркек балалуу болсоң, башыңа баш кошулат. Ал эми кыз балалуу болсоң, ар дайым үй бүлөңдө, өзүңдө ден соолугуң чың болот деген белги. Түшүңдө бөрү көрсөң, үйлөнөсүң. Ал эми кыздар турмушка чыгат. Өлтүрсөң, кубаныч, шаттык жар болот. Ушуну менен биздин Б тамгасынан башталган түш жорууларыбыз бүгүнкү чыгарылышта аягына чыкты. Ар дайым жакшы түш көрүп, жакшы эс алып, кууна койгонуңуздар.